Ассалому алейкум ва рахматуллаху ва баракатуху, менин элим, журтум! Амансыздарбы, тынчсыздарбы? Бүгүн 4-июль 2021-жыл. Москва шаарындагы ВДНХда турабыз. Кудай буюрса, Кыргызстанды көздөй жол тартканы жатабыз. Ошого Москвага аябай чоң рахмат айтып, ыраазычылыгыбызды билдирип, кайрадан ушул убакытка, кайрадан ушул убакта эмки жылы келип жолукканга чейин элимди, журтумду канатыңдын алдында корголоп, сак саламатта туруп тур деп, Москва менен коштошкону келдик. Элдер көп. Ушул убакка чейин караңгы кирип, түн болсо дагы адамдар эс алып жүрүшөт. Мээлүүн шамал согуп, аба таза, аябай сонун убак болуп турат. Элдер эс алып жүрүшөт, эс алып жүргөн элдер көп. Назарыңыздарда ВДНХдагы эң сонун фонтандардын бири, Таш гүл деп аталган фонтандын алдында турабыз. Каменный цветок. Кудайым буюрса, кайрадан эмки жылы ушул убакта жолукканга чейин сак саламат туруңуздар. Ар бириңиздерге темирдей бекем ден соолук, кажыбас кайрат тилейм. Аллахым ар бир пендесине жаркын жашоо насип этсин. Эфирден кайрадан жолукканга чейин сак саламат болуңуздар. Сиздер менен эфирде бирге болгон бир муштумдун тарыхый тасмасы.